Innal hamdalillah ve salatu vesselamu ala Rasulillah thumma amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi taala ve berekatuhu. Allah Taalaga şükürçülük Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat salamlar bolsun. Jana uşul İslam dininin bağlı ekenin jaşоо menen, mamile menen ukumdan tukumga, baladan balaga үйrөтүп кеткен ата-бабаларыбызга дагы Кудай Тааламдын ырайымы жаган болсун. Жана учурда тутуп аткан орозолорубузду Кудай Таалам кабыл эткен болсун. Kayradan keyinki sorularımıza girişeli. Bismillah. Mende bir soru var hele. Oğuz açarda jana oğuz javarda daarat alış gerek mi? Yok, daarаттын boluşu şart emes. Biroq daarat menen жүрgөн sünnet. Bul jakşı amallardan. Biroq beti kolu jууп alıp, tişti çayqap alıp, kadimkide tamaktan oğuzu jaap ala beresiz. Andan keyin daarat alıp namazыңызга kirişe beresiz. Keyinki soru, oğuz bek uçurda tişti pasta menen жууса болобу? Bul bir neçe jolu kaytalangan sorulardan biri. Tişti жууй beresiz, eçtek bolboyt. Bolgonu daamı nары көздөй ketip kalbasın. Daamын getirбей, oğuzu jakşılap çayqap, sırtqa tükürüp koyu gerek bolot. Etiyатташ керек, нары көздөй ketip kalbasın. Eң jakşысы misvak menen колдонуп тазалап койгон jakşı. Oğuz jabarга чейин tişti жууп алган jakşı негизи. Tamaktan keyin. Keyinki sorumuz, nege imam salavat aytуу жерине келгенде анан tasbih aytkanda tez aytat? Salavat namazlar Peygamber Muhammed Aleyhisselam hadisi var da, bir adam bayağı ötө jay okup alganda, ошого наразы болгон адамдар арасында пайда болгондо Peygamber Muhammed Aleyhisselam эмне дейт? Кыскартып айтканда, намазга кимде ким имамдыкка чыкса, эң алсыз адамга имам болгондой имамдыкка чыксын. Алсыз адам чыдабайт да көпкө чейин. Дагы тезирээк окуп бүтүрсүн. Себеби артында алсыз адамдар бар, оорукчаны бар, жана зарыл иши барлар бар дейт. Өзү жалгыз окуса каалагандай окусун деп. Ошол сыяктуу имамдар кээ бирин бар, мээсинде гаймарити барлар бар, кээ бирин бут ооругандар бар. Ошолорду эске алуу менен биргеликте Субханалла, Субханалла, Субханалла. Бүттү. 3 тасбih айтат. 4-cü, 5-ci, 6-cı tasbihleri aytуу жамаат менен намаз окутуна макруh дейт кээ бир алымдар. Эмне үчүн? Арттагы жана баш ооруп аткан, дараты кыстап аткан адамдарга кокус бир кыйынчылык келип калбасын. Керек болсо намаздары бузулушуна чейин биз себеп болуп калышыбыз мүмкүн. Ошондуктан Мухтасар Лукаяда келет. 3 tasbih көлөмүнчө гана айтабыз. 3 tasbihден ашыгын айта албайбыз эгерде жамаат менен окуй турган болсок. Хашияларында келген, чекелеринде. Кийинки суроо, boyunda бар аял орозо кармаса болобу? Boyunda бар аял орозо кармаса болот эгерде балага жана өзүнө зыян келбесе. Албетте бул төрөт боюнча алектенген мыкты дарыгер айымдардын кеңешинин негизинде анан кийин орозо кармасаңыз болот. Эгерде ден соолугуңуз ага жооп бербесе, баланын өмүрүнө же өзүңүздүн өмүрүңүзгө коркунуч пайда алып келсе, ден соолугуңузга дагы. Анда орозону кармабай турасыз дагы, качан баланы аман эсен көз жарып төрөп алгандан кийин, анан өзүңүзгө келип алгандан кийин, орозону кармап коесуз, баягы казаларын. Канча күн кармалбаган болсо, ошончо күн баарын кармаш керек болот. Кийинки суроо, мен бүгүн саарлыкка, эрте мененке турбай калыптырмын. Азыр ниет кылып койсом болобу? Же эртеңден башташым керекпи? Түшкө чейин жетишип калсаңыз жарай берет. Түшкө чейин уктап калсаңыз дагы, турасыз, саат айталы 10 болуп калды, 11 болуп калды. Ойлонбостон, эчтекени ичпей жебей, дароо ошол жерден мен орозо кармоого ниет кылдым деп, ниет кылып орозону улантып кармап кете бересиз. Кечинде кадимкидей эл катары оозуңузду ачып, намаз, ибадаттарыңызды уланта бересиз. Кийинки суроо, мен жөтөлүп атам, тамагымдан чыкканды жутуп алсам, эчтеке болбойбу же орозо бузулабы? Анча кекирүү сыяктуу болсо, келип кетип аткан болсо, ал эч нерсе болбойт. Анан оозго алып келип, бер жака келип туруп, анан кайра нар атайын жутуп берген болсо, анда ооз ачылат. Жөн кичине эле келип кете берген болсо, өзү келип кете берген болсо, анда ал эч нерсе болбойт. Оозго келдиби, аны жутпаш керек, алып барып түкүрүш керек. Негизи туура эмес. Мусулманчылыкка да туура келбейт, этикага дагы туура келбейт бул. Кийинки суроо, гусул жок, орозо тутуп, эртеси алып гусул алып койсо болобу? Гусулдун болушу жунуптуктан арылып, анан гусул менен орозо кармоо шарты жок.
болгону гусулду алыш керек туура. Бирок кандайдыр бир себептен ала албай калган болсоңуз, орозого эч кандай тиешеси жок болот. Мындайча айтканда жолтоо боло албайт. Кадимкидей ниет кылып оозуңузду беките бересиз. 1 сааттан кийинби, 2 сааттан кийинби кайра чайканып орозону уланта бересиз. Эң негизгиси жунуп болуп калса, адам түшүркөп калса, мен жуунуп туруп анан ооз бекитишим керек деген шарт жок. Жарай берет. Анда таямын менен намазыңызды окуп турасыз, улантып турасыз, эгерде жуунганга шарт табылбай атса. Анан эртеси кадимкидей жуунуп ибадатыңызды уланта бересиз. Кандай болгон күндө дагы жунуптук орозого жолтоо болбойт. Кийинки суроо: орозо кармаганда стройкада чаңда иштесе эмне болот? Эгерде кудуретиңиз, күч кубатыңыз жеткен болсо, эч нерсе болбойт, орозону кармап уланта бересиз. Эгерде аябай күч келип, баса албай калчудай, ден соолугуңуздан айрылып кала тургандай деңгээлде коркунуч пайда болсо, ошол кезде гана оозду ачканга туура келет. Фатху Бабил Иная китебинде келет, Молла Аль-Кары жазган Мухтасардын ачыктамасы. Мисал келтирет. Бир күң аял болсо, кожоюну өтө залым болсо, эртеден кечке оор иштерди жасаткан болсо, кыйналып калган болсо, анда оозун ачып алганга туура келет. Кыйналбай турган күнгө тууралап, анан казасын кармап алат деп. Ошол сыяктуу оор ишке иштегендер, эгерде күн узун болуп, күн ысык болуп, анан ден соолукка коркунуч алып келе турган болсо, ошол учурда орозону кармабай турса болот. Болбосо орозону кадимкидей уланта бериш керек. Эч нерсе болбойт. Чаңда иштейсизби, кумда иштейсизби, ташта иштейсизби, жөнөкөй курулушта иштейсизби, маляр деп болот, краскач болуп иштейсизби, сырдагыч болуп, айырмасы жок, орозону кармай бересиз. Кийинки суроо: окуучуларга дааватка чыгышына уруксат барбы? 3 күнгө чыгып келейин дедим эле. Окуучуларга чыкса болот, 13 жаштан өйдө атасы менен, же бир тууган агасы менен, паспорту бар, жогорку чоң жашка жеткен, көзөмөлдөп ээрчитип жүрө ала турган бир тууганыбыз ошо менен кошо чыгып келсеңиз болот. Эгерде 13 жашка жетпесеңиз, же болбосо 13 жаштан өссөңүз дагы, айталы 18ге чыга элексиз да, өзүңүз жалгыз чыгып кете албайсыз. Мектепти бүткөндөн кийин гана өзүңүз жалгыз чыгып келе бересиз. Мектепке чейин сөзсүз түрдө атаңыз менен же улуу чоң жаштагы агаңыз менен, бир тууганыңыз менен кошо чыгып келсеңиз болот. Эмне болбосун болот. Кийинки суроо: арапа күнү жуунса болбойбу? Жуунса боло берет. Жуунуп алектенип жүрүп алба. Эртерээк келди кетти менен, адамдар менен баарлашып, ошол менен жакшылык менен, майрамдын шааниси менен алектенбейсиңби деген эле мааниде айтылып калган. Болбосо жуунса боло берет. Жуунушка эгерде зарылчылык пайда болсо. Арапа деп билген күн да бул баягы Зулхижжа айынын 9-күн болот. Ибрахим алейхиссалам курбандыкты кимди союш керек, кимди курбандыкка чалыш керек, ошол түшүнүн анығын билген күн деген сөз. Зулхижжа айынын 9-күн бул. Баягы Арафа күн. Исмаил алейхиссалам курбандыкка чалат эмеспи? Ошол Явми Тарбия деп 8-күн түш көргөн күн. Анан болот, бул болот, билбей, анан эң акырындан кийин Арафа 9-күн анан билип атпайбы курбандыкка кимди чалыш керек. Ошол күн эле негиз мааниси. Муну да маанисинде түшүнүп алышыбыз керек. Анан ал күнү албетте айт намазга, курбан айт намазга жакшынакай жыпар жытуу таза абалда барайын деп жуунса боло берет. Эч кандай зыяны жок. Ошону менен катар эле кыз келиндер үйдө келди кет менен алектенбей, өзүнүн тазалыгы менен алектенип жүрүп албасын дегендей мааниде айтылып калышы да мүмкүн. Илгери баягы бир атанын балдары, 2 атанын балдары, 3 атанын балдары дагы бир боз үйдө, бир үйдө чай ичип анан жашоону уланта беришкен да. Ошол учурларда келиндин кызматына муктаж болуп калабыз деген мааниде айтып койгон болушу мүмкүн. Болбосо жуунса боло берет. Асыр намазы 8 рекет окулат дейт. Мага бир чоң энем мен интернеттен карасам мен окугандай окулат экен. Алар биринчи сүннөтүн, анан фарзын окуйт экен. Кайсынысы туура? Асыр намазында 4 рекет эле фарз окулабы? Өзүңүз айтып атасыз. 4 рекет сүннөт, анан 4 рекет фарз. Фарз менен сүннөттүн айырмасы бар да. Биз ислам негиздери деген дайым айтып келебиз, дагы айтабыз. Ислам негиздери деген атайын намаз китеп бар. Таарат, намаз, орозо, зекет, ажылык, анан курмандык чалуу. Ушулар боюнча аябай кыргызчаланып, мүмкүн болушунча адабий тилде, жогорку деңгээлде жакшылап кыргызчалап түшүндүрүп берүүгө аракет кылышкан. Ошол китепти алып алсаңыз, фарз намаз, анан сүннөт намаз, важип намаздардын бүт айырмасын билип алабыз. Анан мустахаб намаздар. Ошол асырдан алдын
Kuftandan aldın, kuftanға чейин, kuftan farz оқылғанға чейин, asır namaz оқылғанға чейин 4 рекеттен намаз оқу бұл мустахаб. Бұл пайғамбар Мұхаммад алейхиссаламдан риwayat қылынған сахих бекемделген мықты хадистер бар. Ошонун негизинде асырдан мурун 4 рекет сүннөт оқыса болот. Сиз милдеттүү эмессиз, фарз эмес, важип эмес. Бул мустахаб. Аткарсаңыз соо. Аткаргыңыз келбесе, дароо фарз намазга киришип кете бересиз. Кийинки суроо. Үйдө намаз окуганда төшөктүн үстүнө окудум эле. 2 кабат өтө жумшак экен. Сажда кылганда кирип кетет экен. Эч нерсе болбойбу? Ооба, эгерде өтө жумшак болсо, чеке мындай токтобой турган болсо болбойт. Катуу нерсеге окуш керек. Жол болсо ошонун үстүнө катуу бир нерсени коюп алып, ошонун үстүнө сежде кылып намаз окуш керек болот. Ошон үчүн Мухтасар-ул-Вукая, Шарh-ул-Вукая хидаяларда келет да, сежде кылганда мына чеке, мурун эмне болуш керек? Мындай токтош керек. Анан батып кирип кете турган болсо, ал болбой калат. Ал маселеси жеңил эле го. Төшөктүн биринчи кабатын алып коюңуз, бир кабат калат. Ошондо да карап көрүңүз. Жумшак болот го. Экинчи кабатын алып салыңыз. Анан мындай эле алдыңызга бутуңузга коюп алып эле, мындай эле жерге эле окуй бериңиз. Жайна килемдин үстүнө, же болбосо паластын үстүнө, же шырдак барбы, ошо шырдактын үстүнө акырын намазыңызды окуй бересиз. Кийинки суроо, 2 рекет парз деген 2 жолу окуш керек дегенди түшүндүрөбү? Рекет дегенди түшүндүрүп койгулачы, сураначы. Рекет деген эңкей рүкүү сеждеси бар. Рекет деген, бир рекет деген Фатиха окуйсуз, Замсыр окуйсуз, ниет кылгандайын. Анан эңкейес рүкүү деп коет. Анан турасыз дагы сеждеге 2 жолу барасыз. Ушуну бир рекет дейт. Бир бөлүгү. Эңкейип кайра туруу да, рүкүү сеждени камтыган бөлүктү айтат. Анан экинчи рекет деп коет. Экинчи рекет ошо алдыга турасыз, Фатиха, Замсыр окуйсуз, рүкүү, анан сеждеге барасыз, башты жерге коесуз. Башты жерге коюп турганда, рүкүү деген эңкейүү, сежде деген башты жерге коюу. Ошол экөөнү аткарып туруп бүткөндөн кийин, муну бир рекет деп коет. Мурунку сабактарыбызда да кененирээк түшүндүргөнбүз. Балким ошол сабактан да угуп койсоңуз, Кудай буйрса мындан да тереңирээк маалымат аласыз. Кийинки суроо. Кандайсыз дамыла, ден соолуктарыңыз жакшыбы? Аялдын төрөттөн кийин 40 күн келет го. Ошол 40 күн келбей эле токтоп калса, мамилени улантса болобу дейт. Албетте, ар кимдин табияты, ар кайсы аялдын табияты ар башка. Кээ бири нифас деп коет, төрөттөн каны 30 күндө, же болбосо 35 күндө, же 20 күндө токтоп калышы мүмкүн. Ошондо дагы аялды карап коюш керек. Дене кары мындай өзүнө келип жакшы абалда болсо, албетте болот улантса. Эгерде өзүнө келе элек болсо, бир аз аяп коюш керек. 40 күн, балким 45 күн. Эң негизгиси ошол төрөт каны токтогондон кийин түнкү мамилени улантса, албетте болот, шарият уруксат берет. Болгону аялдын ден соолугу менен дагы эсептешип коюш керек. Кийинки сурообуз. Бул тууганыбыз Москвада суроо берген экен, Москвада туруп. Устаз, менин апам кайтыш болду, пешимде. Жайга азыр коюшат. Жетишпейсиң, келбей эле кой деп, андан көрө каражатка жардам кыл, келип кеткендин ордуна деп жатышат. Атам жалгыз, бир агам, бир иним бар. Мен Москвадамын, сиздерден жооп күтөм. Албетте, эгерде атаңыз, бир туугандарыңыз ошого кайыл болуп, ыраазы болуп аткан болсо, жаназа бул фарз кифая деп коет. Бирөө аткарган болсо, калган мойнунан сакыт деп коет, түшүп калат, жоюлуп кетет. Андан көрө туура эле жардамыңызды берип, ошол жактан бата тилектерди жасасаңыз, апаңыздын атынан жетим-жесирлерге кайрымдуулук кылыңыз, ихсан кылыңыз, ошонун соорун арнап коюңуз, албетте жакшы болот. Анан апаңыздын жаткан жери жайлуу болсун, бара турган жери Фирдаус бейиш болгон болсун. Соңку суроо. Мен сизге бир суроом бар болчу. Каап этпесеңиз жазайын. Мен 3 баланын энесимин. Жолдошум менен 7 жыл алдын ичкиликтин айынан ажырашып кеткем. 3 баламды иншалла Кудайга шүгүр ырыскысы менен чоңойтуп келип жатам. Бирок аял заты оорукчан болуп калат экенсиң. Башымдан көп кыйынчылык өттү. Баарына Аллахымдын кудурети сыноосу деп жашайм. Жалгыздыкта күн кечирип жашап келип жатам. Менин жүрөгүмө бир инсан кирип ширин сөздөрү менен арбап алдыбы, же Аллахымдын дагы бир кудурети билбейм. Ал инсан 5 вакыт намаз окуйт. Иншалла ал инсан жүрөгүмдүн назиктигин билип, жүрөгүмө дароо орун
орун алды. Никесini өткөрдү. Бирок аралыгыбыз кыйла алыс болгондуктан чогуу жашай албай жатабыз. Анын семьясы жок. Никебизге 4 ай болду. Иншалла ал инсанды сыйлап урматтап келем. Ушул күндө мен алыстап кетти. Чалсам өчүрөт, жазсам жооп бербейт. Мен аны түшүнбөй жатам. Эркектер эмнеге Аллахымдын парызын колдонуп ушундай мамиле кылышат? Түшүнбөйм. 40 күндүк дааватка барып келди. Анан мага мен 4 аял алам. Сени да карайм деп сөз берген. Бирок моралдык жактан жардам бербейт. Болгону маал-маалда барып турам. Бир туугандары билген, чогуу жашагыла деп жатышат. Макул дегем, ал унчукпады. Мен ишим бар, иншалла. Никесине өткөндөн кийин мен ага катуу байландым. Ал үчүн кыйналып жатам. Чалсам байланышпай жатат. Же бир кабарын айтпай, ошондо мен аны күтүп жашашым керекпи? Просто ооруп калдым. Сыгылып, давление болуп калдым. Ал инсан үчүн бир жамандыгым жок болчу. Эмнеге мындай болду билбейм. Тооба куса жаман оор экен. Кудайга шүгүр иштеген ишим бар. Бир чети кайгылуу, бир чети күлкүлүү суроо экен. Кудайым кубат берсин. Бирок аял заты негизи аманат. Ошо эркек кишини дагы бул Азирет Умар радыйаллаху дагы муну өтө чоң айыптаган. 4 айдан ашык эркек киши аялын жалгыз чытап сапар тартып кетүүсү бул макрудон бары арамга чейин барып калат. Эгер атайлап чытаган болсо. Эгерде турмуш тиричиликке байланыштуу, кыйынчылыкка байланыштуу, оокатчылыкка байланыштуу кеткен болсо айла жок. Ал кезде аялы дагы өзү эмне кылыш керек? Уруксат бериш керек, ыраазы болуш керек, дуа кылыш керек. Бирок чындап эле алгандан кийин аялды жашаш керек. Аялды алгандан кийин эркек киши чогуу жашаш керек. Керек болсо иттин үнү угулган жерге да барып жатып калбай, эгер ошончолук жакында болсоң, кел үйүңө деп атпайбы? Аял киши колдогу пайгамбар Мухаммад алейхиссалам айткандай бул аманат. Аманатка эч качан кыянат кылбаш керек. Ошондуктан андайлар бүгүнкү күндө көп ширин сөздөр менен келтирет. Азирет Умар радыйаллаху айткан, такыбалыкты сырткы көрүнүшкө, бул тилге эмес, такыбалыкты ичиңерге сактасаңар деп. Ошон үчүн такыбалык имам Мухаммад рахматуллахи айтат, такыбалык бул соодада билет, мамиледе да билинип калат экен. Ошон үчүн соода акчаны көргөн адамдын көзү ойнойт экен да. Ошондуктан сыртынан кимде болсун милайым болуп, ушунча кичпейил болуп, такып болуп, сонун көрүнө берет экен. Бирок чыныгы такыбалык пайгамбар Мухаммад алейхиссалам хадисте айтканда, ха-хуна, бул жүрөктө деген экен. Ошон үчүн такыбалыкты мамиле менен, жашоо менен, ад-дину муамила, дин деген бул мамилелешүү дегендей, мамиле менен, жашоо менен иш жүзүндө көрсөтүш керек экен. Ошондуктан ата тегин, ал эркек жөнүндө сураштырып, ошон үчүн аял кишилерге вали деп коет, кожоюн керек да. Сөзсүз кожоюнду кыла турган, тейлей турган. Аталарынан бирөөсү, же болбосо улуу агаларынан бирөөсү, же болбосо бойго жетип калган, пайда зыянды ажыраткан баласы болсо, ошо баласы эмне кылыш керек? Валилик кылыш керек, кожоюндук кылыш керек. Бул кандай киши ала турган киши, эртең күнү тыштап кетип калбайбы? Сөзүн бекем алып туруп, анан кийин балким сизге чейин далай аялдарды алып коюп кете берген бир эркек болушу мүмкүн. Андайлар да толтура. Бул эми миңдеген адам ичинен бир экөө чыгат экен. Болбосо аял кишини эмне кылыш керек? Бул аманат катары сөз түрдө сактай билиш керек. Пайгамбар Мухаммад алейхиссалам айтат, ана ухиббун ниса, мен аял затын жакшы көрөм, сыйлайм деген. Ошо аял затын сыйлап карай ала турган эркекке үйлөнүш керек. Эгерде сыйлап карай албай жана зулумду кыла турган болсо, анда эркектерге үйлөнүү бул арам. Өзүнүн учуру келгенде өтөбүз. Кайсыл учурда арам, кайсыл учурда макруh, кайсыл учурда сүннөт, кайсыл учурда мубах, кайсыл учурда үйлөнүү парз, кайсыл учурда үйлөнүү сүннөт. Булардын өзүнүн этаптары бар. Кудай биз Алла насип кылса атайын тема кылып бул жөнүндө сүйлөп беребиз. Ошондуктан такыр жолобой андай мындай кылып аткан болсо, 4 айдан ашык жүрүп алган болсо, таптакыр жооп бербей аткан болсо, ата-энеси аркылуу байланышып алсаңыз болот. Азыр техниканын өнүккөн заманы, ошолор аркылуу болсо байланышып, же жашнакай жашайлы, же жолубузду бош кой деп айтыш керек болчу. Ошентип айтышыңыз керек. Эгер такыр болбой калса, өзүңүздүн жашнакай, өзүңүз айтканда аймачокто жашнакай балдар кыздарыңыз бар экен. Кийинкиде алдап кетпей турган түгөйүңүздү таап алышыңыз керек болот. Балким мунун да бир себептери бардыр, аны такташ керек. Балким ар кандай Кудай сактасын, курук дооматтан сакта дейт го. Бир зынданга же бир жаладоого кабылып калган болушу мүмкүн. Ошон үчүн сизге жооп бере албай аткан болушу мүмкүн. Бир так кабарын тактап билип
үйрөнүп, анан кийин жыйынтык чыгарганга аракет кылыш керек. Бул болгон окуя кайсы район экенин айтпай эле коелу, бир райондо болгон окуя. Күйөөсү кетип, Москвага кетип, таптакыр жоголуп кетет. Аялы күтөт жок, коем акыры келип калар деген үмүттө. Аял өзү тырышып, жанталашып, аял кишилер тырышчак болот эмеспи? Үйүн салып, кора жайын оңдоп, коем атаңар келбей калды, жоголду, өлүкпү, тирикпи деп коет го бизде. Өтүп кеткени же тирүү экени белгисиз абалда жок болуп атат да. Кояндан көрө камына берели деп, окаташын тияк биян өз окатыбыз өзү тарталы арабабыз деп, тиричилигин улантып, 8 жыл дегенден анан кайра кайтып келип атпайбы. Көрсө байкуш зынданга түшүп калыптыр. Кабар алган эч ким жок. Же ал жерден чыга албайт, жаладоо менен түшүп калган экен. Анан ошол жерден чыгып, сак саламат аман эсен келди. Кокус турмушка чыгып алганда эмне болот эле? Бар ашматай чыкпак. Сабыр кылды, күттү, жолдошу келип калды. Анысыңар сиздин жолдошуңуз дагы ошондой бир нерселерге кабылып калышы мүмкүн. Ошол жагын чын төгүн териштирип, тактап, анан кийин бир чечимге барганыңыз жакшы болот. Сүйлөп беребиз. Дагы бир жолу сөзүбүздүн жыйынтыгында тутуп аткан орозоңуздар кабыл болсун. Кийинки суроо жооп көрсөтүүбүздө көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.